Саламатсыздарбы, мен Бактыбаева Максат. Биз 2 жылдан ашуун Forever Living Products компаниясы менен иштешебиз. Мен бүгүн сиздерге айткым келгени алоэ вера гели. Алоэ гүлү боюнча биз баардыгыбыз эле билебиз. Алоэ гүлүнүн дүйнө жүзүндө 400дөн ашуун сорту бар, бирок Forever Living Products компаниясы именно ал Барбаденсис миллери деген сортун тандап алган. Барбаденсис миллери талаада өстүрүлгөндүктөн, ошондой эле кургак жерде өстүрүлгөндүктөн, тамыры аябагандай тереңге кетет дагы, биздин организмге керектүү болгон баардык азык заттардын баарын жерден соруп алат. Бул алоэ вера гели 245тен ашуун компоненттен турат: 18 аминокислота бар, 12 витамин, 20дан ашуун минералдан турат. Сиз күнүмдүк, күн сайын алоэни ичип тура турган болсоңуз, бул сиздин иммундук системаңыз менен чогуу биргеликте иштейт дагы, сиздин тамак сиңирүүңүздү жакшыртат, ошону менен бирге эле организмиңизге витамин, минералдар, аминокислоталар менен камсыз кылат. Бул продукцияны күнүгө колдонуу аркылуу сиз ич көңдөйүңүздөгү оорулардан, моон оорулары, баш оору, чарчаңкы жүрүү, ошондой эле ашказан оорулары, жүрөк кан тамыр оорулары сыяктуу көп оорулардын алдын ала аласыз. Ошону менен бирге эле алоэ вера гели организмди токсиндерден, шлактардан тазалайт. Ошону менен эле тим болбостон, сизге аябагандай күчтүү энергия берет, күч кубат берет. Муну ичип, колдонуп турсаңыз, 2-3 жумадан кийин эле өзүңүздү байкап баштайсыз. Аябагандай жакшы жумуш кылгыңыз келип калат, энергиялуу болуп каласыз, маанайыңыз ачылат, тамак сиңирүүңүз аябагандай жакшыртат. Аны менен эле калбастан, кожаңыз дагы жаңырып, жашарып баштайт. Алоэ вера гели бул клеточный уровеньде иштейт организмде, бүт организмди омолаживать этет, жашартат башкача айтканда. Муну бир эле өзүңүз колдонбостон, үй бүлөңүздө балдарыңыздын, неберелериңиздин саламаттыгы үчүн күн сайын колдонуп турганыңыз оң. Баарыңыздарга сунуштаймын, алоэ вера гелин колдонуңуздар, дайыма ден соолукта болуңуздар.